Интернетке чыгып алып, өзүнчө даават кылып, башка болуп, өзүңчө. Аялдын да аялдыгы эмнеде экен? Сен биринчи чыгып бир нерсени сүйлөштөн мурда бир аз өзүңө суроо берчи: сен эмне кылып атасың? Амры маруф, нахи мункар кылып атасың, бирок ошо жасап жаткан ишиң айткан сөзүңө дал келеби? Өзүңдү реклама кыла бербей эле чыгып ал. Хижабтын да бир чеги бар, туурабы? Кийип алып, ар бир мүчөң билинип турса, размериң баары көрүнүп турса, а бул хижабка жатпайт. Керек болсо, аял затынын атын да аврат дейт. Не экен? Керек болсо, өзүңөрдү үч төрт кабат кийимге оробостон, аял затын атын дагы пияздын кабыгдай кабат кабат ороп коюш керек дейт, туурабы?